Мына ушул роликте маданият маалыматтары деп айтылмакчы. Биз ушул маданият маалыматын азыр өзгөчө маданиятта кино маданияты жөнүндө сүйлөшүүгө биз даяр болуп турган маалыбыз. Анда дагы бир ирет маалыматты берип тааныштыра кетегөр кесиптеш. Сен жакшы тааныштырып аткансың жылдызбы? Грузия жана дебейсиң баштаганда эле биринчи алыстан баштайлы. Өзүбүздөн эле баштасак болот. Албетте Кыргыз кинематографисттер союзунун төрагасы жана ошол эле учурда Ак Элбир сыйлыгынын негиздөөчүлөрүнүн бири өмүрүн ушул кино жаатына берип келе жаткан Талай Колмилдиев агабыз бизде конокто. Саламатсызбы агай, кош келдиңиз. Саламатсыздар. Биздин студиябызга келгениңиз үчүн чоң рахмат. Уктук сыркоолоп жаткан экенсиз, ага карабай келдиңиз. Чоң рахматыбызды айталы дагы анан алгач ушул фестиваль тууралуу айта кетсеңиз. Ушул чоң биз Жылдызбек экөөбүз эрттен бери жар салып атканбыз Кыргызстандын Оскары деп, сыйлыгы деп. Биз ушу коомчулукта деле ушу фестиваль менен кино сыйлыктын айырмасын билбей жүрөбүз да. Дайым эле дайым эле биз ушу Ак Элбирсти өткөрүп атканда фестивалд катардагы бир кинофестивалдарга окшоштуруп кетишет да. Эми баягы Кыргыздын киносу бар да, Кыргыздын киносунун сыймыгы бар дегендей, сыйлыгы бар деген. Мына ушул Ак Элбирс кино сыйлыгы ошо кинонун бирден бир сыйлыгы болуп, жападан жалгыз сыйлыгы болуп эсептелет. Мунун негизги максаты жылдын жыйынтыгын чыгарып, анан жылдын артисттик боюнча мыктыларын аныктоо болуп эсептелет да. Бул эми мындай айтканда Кыргызстандын Оскары десек болот да. А фестивалдар ал ар бир жанрлуу, ар бир тармактуу, ар бир өз өзүнчө мындай өз өзүнчө болот да. Бул жагынан алганда ошо биз жылды жыйынтыктап жылдын артисттик боюнча мыктыларын аныктап келебиз. За кадрда калган э мисалы үчүн. Мисалы ошол мыкты монтажер, мыкты звук, үн жазуучу деген сыяктуу артисттиктер боюнча мыктыларды аныктоо. Агай, эми айта кетсеңиз ошондо кинолорду тандалып алып атканда алар кантип тандалып алынат, же болбосо каалаган эле режиссерлор көппү азыр бизде? Буга катыша берсе болобу? Биз негизги максат бул сыйлыктын негизги максаты баягы кандайдыр бир кыргыз киносуна ошол чын эле өнүгүү болуп атса ошонун бир жолун аныктап анан өсүп келаткан жаштарга бир стимул болсун деген ниет менен жасалып аткан нерсе. Анткени 2011-12 жылдары 100 жакын фильмдер тартылып мындай айтканбыз сандан сапатка качан өтөсүңөр деген бир мындай сөздөр болгон. Бүгүнкү күндө биз ошол экинчи этабындабыз, баягы сапатка өтүү жолундабыз десек болот. Эми бул формасы аябай эле жөнөкөй. Фильмдерди баягы бул сыйлыкка катышыш үчүн мисалы быйылкы жылкы 17-жылы өтө турган Ак Элбирске сөзсүз түрдө 16-жылы тартылган фильмдин баары катыша алышат. Критерийлери бар экен да? Критерий бар. Анан сөзсүз түрдө баягы авторлору мындай айтканда сунуш бериш керек, биздин фильмди карап коюңуздар деп. Анан бул жагынан алганда ошо эксперттик комиссия түзүлүп биринчи этабында жюрига сунушталат. А жюрини болсо биз ошо Кыргызстандын белгилүү кинематографисттери баягы аттуу аштуу дегендей эл артисттери, эмгек сиңирген артисттерди киргизип, андан тышкары буга чейинки Ак Элбирсти алган лауреаттарды кошуп Ак Элбирс кино сыйлыгынын негиздөөчүлөрүн, эл аралык фестивалга катышкан киночулардын баарын топтоп бир 80 жакын кишини чогултуп анан жана random.com деген программа менен 25 кишини жюри катары аныктап алып анын жыйынтыгы болсо Каликов компания деген юридикалык компания бар, мына ушулар менен иштешип келе атабыз. Эсептеп алар эсептеп анан ошо баягы церемония болор күнү өздөрү баягы конвертке салып жеңүүчүнү. Сиздер да билбейт деп коесуздар ошондо. Бул бир жагынан баягы акыйкаттыкка сапар десек болот. Анткени бул ар бир эле конкурс, ар бир сынак сөзсүз түрдө кандайдыр бир терс нерселер жаратып келет, баягы жыйынтыгына баары эле макул боло бербейт. Бирок ошол учурда бир акыйкат чечүү, кандайдыр бир
ошол иш пландарды жеңилдетет деген ойдомун да. Анагай башка дагы мамлекеттерде да өткөрүлүп келет өздөрүнүн ошол улуттук сыйлоо мисалы үчүн. Анан мисалы үчүн Орусияда дагы өздөрүнүкү бар. Анан агай ошондо алып аткандачы аларга ошол тартылып аткан режиссерлоруна, ошо алган кишилерге мындай өзгөчөрөөк мамиле кылынат да. Мисалы үчүн эгерде алар мамлекеттен кино тартканы сурай турган болсо, ошонусун да карап көрүп берилет дегендейчи. Анан бизде мисалы үчүн ошол Ак Илбирсти алган ошол искусство адамдары, ошол эки аларга дагы ошол Ак Илбирс жардамчы боло алабы ушул критерий жактарына келгенде? Кандайдыр бир башкаларга караганда кадыр бар көйдөрөөк болобу деген суроо туулуп кетип атат да. Сиздин телефонуңуз бар. Мен мындай айтат элем да. Сиз сүйлөрүңүз. Бул улуттук сыйлык ар бир өлкөдө баягы өзүнүн улуттук сыйлыгы бар. Анан ал сыйлыктын баары эң бир эле мындай айтканда критерий менен чечилет. Бул баягы өзүнүн баягы улуттук киносу болуш керек. Биринчиден улуттук өндүрүш болуш керек. Улуттук өндүрүш болуш керек. Андан тышкары мына ошол ар бир мисалы орустардын Ника киносыйлыгында баягы мыкты СНГ өлкөлөрүнүн фильми деген номинация бар, ага биз дайым катышып келебиз. Ошондой эле сыйлык биздин Ак Илбирс киносыйлыгында бар. Ал сыйлык ошо Борбордук Азия өлкөлөрүнүн мыкты киносу деп аталат. Эми жана сиз айтып кетпедиңизби, баягы мамлекеттен каржыланган фильмдер же болбосо кандай дегендей, ал формасына каяктан каражат алганына такыр маани деле берилбейт. Эң негизги жок, мен чыныгы искусство болуш керек деген. Мен бул жерде мындай эми баардыгы эле бул чайда дагы караңыз агай, мындай өзгөчө башкача бир мамиле болобу дегенди айткым келип атат да. Мисалы үчүн Оскардын мисалы үчүн Оскарда болсо ошол экинин режиссерунан ал келип атат бул кино деп, андан кийин башкача каралат го мисалы үчүн. Менимче биздин деле киносыйлыкта биз ошол буга чейинки кадыр баркына деле карабайбыз. Анткени ал сөзсүз түрдө ошо жылдын мыкты фильми деген сыяктуу эмеге агай аны түшүнүп аттым. Бирок ошол сыйлыкты алдым мисалы үчүн мен быйыл. Анан ошондон кийин анан мага кандайдыр бир өзгөчө мамиле же болбосо өзгөчө бир көз караш болобу деген нерсени айткым келип атам бери. Биз быйылкы жылдан баштап ошо Манас кинотеатрына баягы бир кандай десем ошо биздин ошо сыйлыктын алкагында баягы кыргыз кинематографиясына же улуттук киного санын кошкондордун баягы мындай айтканда ушулордун бир колдорун же мындай автограф калтырган таш калтырган атабыз да. Бул баягы Оскардагы Звездная дорожка деген сыяктуу. Анан мына ошолорду быйыл жасап баштайбыз. Баягы сөзсүз түрдө ошол жерге келип автограф калтырып анан жанагы гранитке ошону чегебиз да. Мисалы колу же тиги бутун койгон учурлар болот. Мисалы Джеки Чан болсо баягы өзүнүн мурдун бетин тийгизип дегендей мына ошондой нерселерди жасайбыз. Анан ошонун алкагында Ак Илбирс киносыйлыгын ким 7 жолу алса, мисалы жаш балдар болобу, мына ошолордун дагы мындай айтканда атын төөлүк калтырып коюу деген бир жетин алса, жетин алса ошондой бир концепцияны биз иштеп чыгып атабыз. А бул да болсо ушул киносыйлык кандайдыр бир ошого умтулуунун бир стимулу болуп берет деген сөз мындай айтканда тилек да. Жакшы жумуштардын баардыгы агай, жакшы идеялардын баардыгы жумуштан сырткары жаралат деген бир сөз бар экен да. Туура. Анысы карагандай бул идея негизи кайдан келди сиздерге? Анан тарыхы канча, бир 5 жылды камтыйт болуш керек жаңылбасам. Анан эмнеге Ак Илбирс? Ооба, эмнеге Ак Илбирс? Анан учурда мисалы үчүн башында чыкканда өлкө менен эле чектелген болсоңуздар, Кыргызстан менен, азыр чет өлкөлөрдөн дагы кабыл алуу жүрүп жатат. Мисалы үчүн алар кандай карай башташты биздин бул сыйлыкка? Чындап эле алардан да күткөндөр барбы? Берели, жөнөтөлү дегендей бир катышалы деп шыктануулар барбы алардын? Туура. Менин биринчи тарыхына кичине токтолуп кетсем, биз ошо 2011 жылы белгилүү кинематографисттер биз баарын айтып жүрөбүз. 7 режиссер баягы чогулуп анан
ар кандай талкуу болду да. Ошол жерде деле мисалы менин оюм мындай болчу, биз качандыр бир кезде ушул бизде кызыл килемче болобу, биз ошондон басабызбы, же биз күтүп отура беребиз качан бизди Каннага же тиги Берлинге чыгат деген ойду айтып, анан ар кандай ой болуп, анан биз өзүбүз эле бир сыйлык уюштуруп, өзүбүзгө өзүбүз майрамдабайбызбы? Кинодо бир кандайдыр бир жылыштар болуп атат, анан баягы кинонун өсүшүнө өзүнүн салымын кошуп бир стимул түзүп бере алабы жаштарга деген ниет менен жасалган. Быйыл 6-жы жолу өтөт. Мен ойлойм, Кудай буюрса артка карай жол жок, келечекте 16-сын өткөрөбүз, 60-сын өткөрөбүз дегендей. Эмне себептен ак билбирс болуп калды? Биз баягы атын талкуулоодо бир кандайдыр критерийлерге тандадык. Биринчиден баягы улуттук мааниде болуш керек, экинчиде анын бир маңызы болуш керек, андан башка тилдерге мындай айтканда болсун деген сыяктуу. Анан ошондо ар кандай тиги ак шумкардан баштап Кыргызстанда болгон жаныбар, өсүмдүк, арча, тиги бу деген ар кандай ала тоодон баштап баарын айтып чыктык. Анан баягы кол көтөрүп кеңешип атып анан ак илбирс болгон. А эмне себептен ак илбирс болуп калган деле, бул туура эле. Биринчиден бул жаныбар жөнүндө баягы кыскача айта кетсем, бул ак илбирстен өйдө жаныбарлар түтөгүп мындай бийликке жүрө албайт да. Бул биринчиден. Экинчиден, бул баягы бир аристократ жаныбар болот. Бул мисалы башка жаныбарларга окшоп, мисалы оорулуу, аркар кулжага тийбейт, өзү баягы тандап кол салып кармап жетилет, аңчылыкка чыгат турбайбы? Анан үчүнчүсү, мисалы карышкыр кандайдыр бир капканга түшүп калса, баягы адам келатканда бутун өзү тиштеп кесип ийип баягы кутулуп кеткенге аракет кылат дейт. А бул илбирс болсо бир жолу болгон күчү менен баягы жулунганга аракет кылат, жулунуп кетсе кетти, кетпесе баягы макул болуп туруп берет, түшүп берет да. Бул дагы баягы кандайдыр ошо бир күчкө бир аристократ жаныбар десек болот да. Анан ак сөөк, ак сөөк. Анан биз жана статуэткабыздагы кызык бир сөздөрдү жаратып келет. Эмне себептен мындай жан баштап жатып алган деген, анан эмне себептен мышыкка окшош токмос. Анан бул дагы өзү сакралдуу нерсе. Баягы биз эми сак доорун биз ак илбирске мындай айтканда конкурс жарыяладык да, анан аябай көп баягы иштер сунуштар түштү, статуэткалар келди. Анан эч кандай баары эле баягы мындай кандай десем, баягы бүгүнкү күндүн талабына жооп бергенби, баары эле баягы оозун ачып мындай күчүн көргөзгөн, күчүн көргөзүп бир секирүү ушундай, анан кандайдыр бир биздин өзүбүздүн менталитетибизге жакыныраак болсун деген ниет менен аябай тандадык. Ошондо жеңүүчүнү аныктай албай, анан биз ушу баягы сак доорундагы интернеттен бир эмелерди карап көрөлүкпү деп, анан ушул алардын да өзүнчө ушул жан жаныбарлардын стилин колдонуп атайын жасашкан да. Анан ушуну таап алдык, анткени бул баягы бешинчи кылымда, бешинчи жетинчи кылымда табылган ушу бир баягы ширенкенин кутучасындай болгон зер буюм, зер буюм экен. Ал алтындан жасалган, анан ошону негизи кылып алдык. Анан мындай бир карап көрсөңөр, мында ак илбирсте тердик бар да, тердик. Мен ойлойм, бир кезден балким биздин ата бабаларыбыз ак илбирсте да минген болуш керек деген бир ой кетет да. Кызыктуу. Анан ошондой бир сакралдуу, табышмактуу жагы бар. Анан мен ойлойм, бара бара биз көнүп, азыр бүгүнкү күндө уже жаштар, мен быйыл ак илбирс алам, мен сөзсүз алышым керек деген ойлорду айтып келатат. Анан акыркы суроо боюнча, биз 2015 жылдан баштап бул сыйлыкка кандайдыр бир статус берели, аны бир пропаганда кылалы деген ниетте ошол Борбордук Азиянын мыкты фильмдерин аныктаганбыз.
Ошо биринчи фильм Казакстан фильм болгон, экинчи жылы Өзбекстандын фильм болду былтыр. Анан быйыл дагы бир эки номинация коштук. Бул баягы ошо Борбордук Азиянын мыкты актёр актрисасы деген. Эми мун баягы жөн эле жасалып аткан нерсе эмес, кошуп коюлду, анан мыкты коюлду деп. Эми бул баягы бүгүнкү жашоо турмушта бул актёрлордун, актрисалардын да таанылып, популярдуулугу ар кайсы тасмаларга тартылып, ар кайсы улуттун популярдуулугу сөзсүз түрдө коом көзүнүн таасирин тийгизет эмеспи? Анан ушул жагынан алганда ошо бир коомчулукка кандайдыр бир таасирин тийгизип, ушул Агыл Бирс киносыйлыгын даңазалоо иретинде ушул эки номинацияны коштук. Кудай буюрса 14-апрелде ушул Борбордук Азиянын актёр актрисалары да келишмек. Аябай күтөлүү кызыл килемди Жылдызбек экөөбүз. Сөзсүз түрдө тасмаларды режиссерлор агай экиге бөлүп келишет. Мисалы үчүн фестивалдык өлкөгө бир наам алып келүүчү жана жөн гана баягы көрөрмандар, көрүүчүлөр, кино көрүүчүлөр бир эле көрүп балким жылмайып анан кайра чыккандан кийин сценарийин унутуп кала тургандай бир касса акча алып келүүчү бир тасма катары. Анан ошондой тасмалардын кошулуп кетпешине жол бербейсиздер да? Кыргыз киносу эки эмес бир төрт тармактан турат деп койсок болот. Ошол баягы өндүрүш тармагы, сиз айткан баягы коммерциялык тармак, массалык тармак, анан автордук тармак, ошондой эле мамлекеттик заказды да кошсок болот. Бул жана Курманжан, Тайлак тасмалары. Анан төртүнчү тармагы бул биргелешип жасаган тасмалар деп койсок болот да. Эми ар бири бул төртөө тең бириге эле кыргыздын киносун түзүшөт. Биз эч качан бөлгөн эмеспиз. Биздин ошо сыйлыкта деле атайын ошо көрүүчүлөрдүн купулуна, назарына толгон фильм деген атайын номинация бар. Бул баягы кинотеатрда көп касса чогулткан фильм деп эң биринчи номинация кылып берип келебиз. Бул сиз айтып кеткен ошо коммерциялык кино менен автордук кинонун мисалы салыштырып келсек, ошол коммерциялык кинону мисалы дүйнөлүк кино аренада бизде кыргыздын киносу өнүгүп атат деп бир да коммерциялык кино менен даңазалай албайбыз. Албайт. Ал жерде сөзсүз түрдө ошол автордук укуктагы, автордук нуктагы фильмдер менен кыргыз киносу бар экенин далилдеп келебиз. Ал эми көрүүчүлөрдү кинотеатрга тартып ошол киного багыт берели десек, бул сөзсүз түрдө биз эми баягы автордук кинолорду кинотеатрга деле коюп келип атабыз, бирок көрүүчүлөр аябай эле мындай кабыл алуу. Ушул жагынан алганда коммерциялык кино кыргыз киносуна баягы көрүүчүлөрдү кайра кайтып берди десек туура болот да. Кинотеатрларга. Анткени мына биз ушу 5 жылдын ичинде биздин көрүүчүлөр кинотеатрга кадимкидей баягы Советтер Союзунун убагындагы доордой кинотеатрга барып умтулуп күтүп калган, очередке турган убактарды даже кездешебиз. Мен ойлойт элем, ошо ар бир жанр кинодогу жанр деген ошол коммерциялык тиги автордук же мамлекеттик заказ болобу, анын баары баягы кыргыз киносунун өсүшүнө кандайдыр өзүнүн салымын кошуп келет. Мен баягы кыргыз киносунун өкүлү катары буларды эч качан бөлбөйм. Мен үчүн ар бир тармак ошо улуттук кинонун бир ташы десем болот. Бутагы бир. Ага, айта кетсеңиз, анан мисалы үчүн ушул дүйнөлүк мындай киноолорго карап келсеңиз, орустардын тартылган киносу сразу эле мындай көзгө көрүнөт. Япондордуку, кытайлардыкы, анан голливуддукун, болливуддуку мындай көрүнүп турат да. Ал эми биздин кыргыз кинолору кандай стилде тартылат деп ойлойсуз? Мисалы үчүн азыркы учурда мындай өзүнүн бир жүзүн же болбосо кандайдыр бир ушул көргөндө эле ушул кыргыз режиссерлорго окшойт деген нерсени калтыра турган бир кандайдыр бир кол тамга деп коелу, көргөзүлгөн бир нерсе бар мындай өзгөчөлүктөр? Мен мындай айтат элем да, жылына дүйнөдө 10 000 жакын кино тартылат. Ошол 10 000 кинону 365 бөлсөк бир 33-35 саат чыгат да. А бир суткада 24 саат. Биз эгерде
бүт киноны көрүп чыгабыз десек, биздин убактыбыз жетпейт. Өмүрүбүз да жетпейт. Өмүрүбүз да жетпейт. Ошол мен муну айтып кеткеним, дүйнөлүк масштабта канча кино чыгат, өндүрүштө? Да, өндүрүшү. Дүйнөлүк кино анын көбүн ошо Голливуд, Болливуд тасмалары түзөт, андан тышкары Европанын кинолору дегендей. Бирок ошол кинонун аянтында кыргызстан киносунун өзүнүн орду бар да. Ал канчалык баягы салмакта же канчалык деңгээлде ал башка маселе, бирок ошол жерде кыргыздын киносунун өзүнүн орду бар. Француз кинолору да башкача мисал үчүн. Анан биздин кино жөнүндө баягы биздин башка коңшу кесиптештерибиз айтса жакшы болмок, бирок ошолордун айтканы менен мен бир баа берип кетсем, кыргыз кинолорунда баягы ошол өзүнүн жерине, элине, ошо каада салтына болгон кандайдыр бир мындай сүйүү бар деп айтып келишет. Байланыш. Бул баягы кыргызстан өзүнүн менталитети, жашоо турмушундагы ой жүгүртүүсүндөгү алган тарбиясы, ошо менталитетине жараша болот болуш керек. Кыргыздын кинолору баягы айырмаланып турат башкалардан. Ал баягы кыргыздын өңүндөй, калпагындай, комузундай эле нерсе да. Аны биз үчүн, биздин кыргыздын кинолору баарыбызга окшош болгону менен, аны мисалы ошол эле Грузия же тиги Прибалтика өлкөлөрүнө алып барсаңар, алар сөзсүз түрдө бир нерселерди табат да, байкайт, өзгөчөлүктөрдү. Анагай, бул ошол кино тартылып атканда көп кишилердин, бир көп адамдардын эмгегинен чыккан бир натыйжа деп айтсак болот. Анан ошондо могу музыкалык коштоо жагына кандай карайсың? Анткени биз акыркы көрүлүп аткан кинолордун көбүнчөсүндө эле башка жактан алынган музыкалар колдонулат, атайын жаздырылган музыкалар, бул менин оюмча аз болуш керек да. Бул жагынан кандай деп ойлойсуз агай? Балким биздин ошол дүйнөлүк прокатка чыкпай жатканыбыздан, ал жерден сиз айткандай жана патент иши чыгышы мүмкүн, анан ушул жактарына кандай карайсыз? Менимче бул дагы баягы чыгармачылык, кээ бир фильмдерге музыканы такыр колдонбой чыгарышат. Кээ бирлери баягы оригиналдуу музыка заказ берип жазышат, кээ бирлери баягы болгон музыканы эле колдонот дегендей. Эми бул жагынан алганда эч кандай бир тоскоолдуктар жок. Эгерде белгилүү музыканы колдонсоңуз, сөзсүз түрдө баягы автордук укук мыйзамына ылайыктуу сөзсүз түрдө сиз анын авторлорун жазышыңыз керек, уруксат алыш керек. Эч кандай бир мындай, кандай десем, бул чоң деле көйгөй эмес. Көйгөй эмес, бул көйгөй эмес. Анткени кино бул биринчиден бул 50% ошол мындай айтканда көрүнүш десек болот да, баягы изображение, сүрөт. Андан кийин анан баягы угуу, туюу сезимдерин элементтери иштесе керек. Ал эми мыйзамдуу түрдөчү агай, кандай деп ойлойсуз? Мындай мыйзамдуу түрдө биз ошо үйрөнсөк болот эле да. Биз эми бизде көйгөй көп да. Мисалы телевидениеде деле ошол башка өлкөнүн фильмдерин эч кандайдыр бир уруксаты жок эле көргөзгөн учурлар болот. Ошол Аватар фильмин деле биздин кыргыздар кыргызчага которуп коюшпады. Ал уруксат алынбай эле да. Бул жагынан көйгөйлөр көп дүйнөдө, бирок чечилиш керек да агай. Чечилиш керек. Музыканы колдонуп башка нерсени колдонуп атканда автордук укук сөзсүз түрдө сакталыш керек. Мен бул жагынан сизге кошулам да. Быйылкы статистика жөнүндө айта кетсеңиз агай, убактыбыз чукулдап бара жатат. Ак ылдый бириске канча тасма катышып атат? 26. Канчасы көркөм, канчасы даректүү? Быйыл баягы биринчи этабында 31 фильм мындай айтканда сунушталган баягы эксперттик комиссияга. Анан алардын жыйынтыгы менен 10го жакын мындай айтканда толук метраждуу, 10го жакын кыска метраждуу, анан бир 14 даректүү фильм ошо жюрилердин сынагына өтүп, бүгүнкү күндө номинанттарды аныктап жарыяладык. Ошол номинанттардын 3 фильм, ошол номинанттардын бирөө мындай айтканда жеңүүчү, бирок ким жеңүүчү экенин
14-нде гана билебиз. Жана фирма айтып аткансыз, жана юридикалык компаниянын конверттери ошо күнү ачылат. Бизге баягы мындай айтканда биз негиздөөчүлөр, уюштуруучулар дагы мындай айтканда ошол жерден билесиздер. Ошол жерден билебиз. Анткени бул жакшы нерсе, баягы номинанттын баары даярданып келет да. Мен алам деп анан буйурганына тапшырылат. Ошо номинацияларда эң мыкты оператор, монтажер, даректүү тасма, анан музыкалык коштоо бар беле, жок беле? Музыкалык мыкты композитор, үнү режиссеру. Биз негизи 18 номинация менен быйыл тапшырабыз. Ошонун 12-си кесиптик болуп эсептелет. Баягы мыкты актердон баштап мыкты режиссерго чейин. Анан ушул да эң мыкты кинолорго ат салышып жаткан бул аталар Керезиген, анан Мунабия жана Планбы тасмалар окшойт э. Казак кыргыз бир тууган 3-4 тасманын ичинде мындай айтканда мелдеш болот. Ат салыш болот э. Ат салыш болот. Кимиси жеңип кетет. 14-үндө белгилүү болот. Анда биресе чакырык жасай кетели, экинчиси агай сизге эркин микрофон. Биз эмнелерди сурай албай калдык. Эмнелерге оюңузду бир эркин түрдө айтсаңыз болот. Рахмат. Биринчиден ошо 14-чү апрелде боло турган Агылбеш киносыйлыгына баарыңыздарды чакырам, келип Манас кинотеатрында саат 6-да, кечки саат 6-да келип күбө болуп жылдын 2016 жылдын мыкты фильмдери, мыкты адистер менен баягы мындай айтканда көрүп билип кеткиңиздердин. Андан тышкары бүгүнкү күндө кыргыз киносу баягы чындап эле өнүгүп атса, кыргыз киносуна кандайдыр бир салым кошобуз десеңиздер, мен баягы угармандарга айтканым, ошо кинотеатрларга билет алып өзүңөрдүн салымдарды кошкула демекчимин. Ооба, бар бололу, аман бололу, майрамдар боло берсин, кино сыйлыктар да көп болсун, жеңүүчүлөр да көп болсун дейли. Сиздин биздин студиябызга келип маек куруп бергениңиз үчүн чоң рахмат. Сизге да ийгиликтүү иштерди каалайбыз, Жылдызбек экөөбүз. Бул 102.9 жыштыгы Манас радиосу.